Жана бирок ар бир фракцияны. Балалуу үй — базар, баласыз үй — мазар демекчи, үйдө балдардын үнү, күлкүсү жаңырып турса, ата эне үчүн мындан өткөн бакыт жок эмеспи? 42 жаштагы Нуриза Мурзаматова — беш уул, эки кыздын бактылуу апасы. Бир туугандардын ар биринин мүнөзү, ой жүгүртүүсү, кулк мүнөздөрү ар башка. Балдарым көпчүлүгү характерлери атасын тарткан, көпчүлүгү ак көңүл. Дайыма мектептерден грамоталарды алам. Ушу балдарымы мактаган сайын мен өзүмчө эме кылам да, толкунданам, ыраазы болом. Ушул Кудайым мага жети баланы бергенине Кудайга шүгүр. Баатыр эне жолдошу экөө тең көп балалуу үй бүлөдө тарбияланган. Азыркы маалда алты, жети баланы татыктуу багып өстүрүп, туура багыт берүү — чоң эрдик. Өздөрү жаш болгонуна карабастан, ата эненин жоопкерчилигин сезип, уул кыздарына жакшы тарбия берип, билимдүү, акыл эстүү кылып чоңойтуп өстүрүү — алардын эң алдыңкы максаты. Мама, я тебя люблю, каждый день я говорю: самый милый и красивый, мама мой, принцесса. Нуриза Мурзаматованын айтымында, мамлекет тарабынан буга чейин эле алардын үй бүлөсүнө ар тараптан жардамдар, жеңилдиктер көрсөтүлүп келген. Эми Нуриза айымдын кубанычында чек жок, анткени Баатыр эне орденин алуу анын оюна да келген эмес. Кечээ куттукташты, звонить этип: «Баатыр эне наамына ээ болдуңуз, жакынкы арада медалыңызды бүт баарын звонить этип чакырабыз, бир эме мероприятие кылып туруп келесиз, сизди данный время куттуктайбыз», — деп куттукташты. Мен да сүйүндүм. Үй бүлөдө балдардын улуусу Нурсултан Алмазбек уулу. Ал 23 жашта, жогорку билимдүү. Азыр ал айдоочулук кесипти аркалап келет. Нурсултан ата энеси жокто бир туугандарына кам көрүп, тамагын жасап, ини карындаштарынын курсагын тойгузуп, үй тиричилигиндеги жумуштарды жасоого үлгүрөт. Өзүм бактылуу деп эсептейм. Мисалы, көп мындай баланын, көп баланын мындай агасы болуп эсептелем да. Негизи айткандачы, негизи ответственность дагы ошончо бар, бирок ошого татыктуу болуп аракет кылып жүргөндө өзүнчө бул бир сыймык да. Бүгүнкү күндө өлкө аймагында Нуриза Мурзаматова сыяктуу көп балалуу энелер миңдеп саналат. Эске салсак, президент Сооронбай Жээнбековдун жарлыгына ылайык, өлкөдөгү 1014 энеге Баатыр эне ордени, ал эми 519 энеге Эне даңкы медалы ыйгарылды. Айдар Темиралиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.